әрбір өлкөнің тарихы 19 жылдар бойы оқымыштылар түйінің чечуі әрекет қылып келген ашылбаған сырлар, ұйық жерлер жина таушмақтар менен тығыз байланышты. Қазақстан жылнамасында көптігін оқымышты ұсымдар менен оқияларды жына дәлелдерді қамтыған байырқы жер. Бұл оқиялардың көпчілігі уламыштар жына айын кептерге чуылғанған. Тайм пазл көрсетуүсүнүн чыгармачыл тобу өлкөнүн булуң бурчуна саякаттоо менен тарыхтын байыркы жана заманбап табышмактарынын сырын ачууга аракет жасайт. Бүгүнкү программада Бурабай, Улуу хандын ордосу же сырдуу цивилизация мурасыбы? Илимдин жетишкендиги менен улам барган сайын дүйнөдө көптөгөн купуя сырлардын табышмагы чечилүүдө. Бирок биздин заманда дагы сыры ачыла элек жайлар көп. Мисалы, дүйнө боюнча табышмактуу мегалиттик курулуштар белгилүү. Атап айтсак, Перудагы Саксауман, Индиядагы Дели колоннасы, Наска платосундагы сүрөттөр, Коста-Рикадагы таш шаарлар жана башкалар бар. Окумуштулардан тышкары мындай купуя объектилерди түзүү технологиясын изилдөө менен дүйнө боюнча жүздөгөн энтузиасттар алектенип келет. Алар өздөрүн альтернативдүү тарыхчылар деп аташат. Казакстанда дагы ушундай кызыгуу жараткан жерлер бар. Алардын бири айтылуу Бурабай курорту. Бул жерде биздин ата-бабалар келгенге чейин абдан өнүккөн, эң байыркы цивилизация жашаган деген божомолго ишенген адамдар да бар. Алардын мындай тыянагына да негиз жок эмес. Бурабай кандай сырларды катып жатат? Так ушул Бурабай урандысында илгерки шаар болгон, анда жогорку өнүккөн цивилизация жашаган. Атактуу курорттун табышмактуу тарыхы. Анан казак жерлерин кайра бошотуу үчүн күрөш башталган. Так ушул жерлерде негизги салгылашуулар жүргөн. Бурабайдан кантип Америкага көз салышкан? Кансыз согуш жылдарында Совет өкмөтү так ушул жактан маалыматтарды алып турган. Жалпы кабыл алынган тарых жана Бурабай курортунун келип чыгуусу жөнүндө таң калыштуу божомолдолор тууралуу азыр айтып беребиз. Казакстанда көптөгөн туристтик жайлар бар, бирок мен борбордук Казакстандын бермети Бурабай жөнүндө айткым келет. Кооз жаратылышына таза абасынан тышкары, бул көп сандаган купуя сырларды жана уламыштарды сактап турат. Менин атым Андрей Сложин, сиздер Time Puzzle программасын көрүп жатасыздар. Бурабайдын көзгө жагымдуу кооздугуна жана таза абасы үчүн келген туристтер курорттун тарыхы абдан бай жана азыркыга чейин ар тараптуу изилдөөлөр үчүн номер биринчи объект катары турганына маани беришет. Так ушул жерде эмне болгону жана ушул аймакта канча цивилизация жашаганы тууралуу кызуу талаш тартыштар жүрүп турат. Бурабай расмий илим менен альтернативдик тарыхты жактоочулардын пикири эки ача бөлүнгөн жерге айланды. Алардын бири Едиге Касенов. Альтернативдик тарых менен 5 жылдан бери, тагырагы 2013 жылдан тартып алектенип келем. Бурабайда эмне болгону мени кызыктырды. Ал жөнүндө расмий гидтер бизге айтып берген маалыматтар. Тактап айтканда, өзүн көргөндөргө шайкеш келбейт. Башкача айтканда, пирамида түрүндөгү тоолор тыкан коюлган. Дагы бир таң калыштуусу, мындай пирамиданын жанында ок жетпес. Мисалы, катарында сфинкс турат. Такой же пирамиды, вот уже спец, допустим, рядом стоит сфинкс. Такие места, как Бурабай, допустим, Баян-Аул, Каркаралинск. Бурабай сыяктуу, Баян-Айыл, Каркаралинск жана башка жайлар бизде көп. Имантоо жакын жерде, технологиялык жана илимий жактан өнүккөн байыркы цивилизациялар азыр мегалиттик курулуштар түрүндө көрүнөт. Дүйнө жүзүндө айланасында ушул сыяктуу чоң талкуу жараткан курулуштар абдан көп. Энтузиасттар экспедицияга чогулуп, ушундай жерлерге барышат. Алар өздөрүнүн саякатын видеого тартышат, аны өз пикирлери жана божомолдолор менен коштошот. Чогулган маалыматты алар ар кандай форумдарда жана жамааттарга бөлүшүп, өз катарына жактоочуларды тартышат.
Альтернативдик тарыхчылардын пикири боюнча окумуштуулар, геологтор жана архитекторлор мындай курулуштардын себебин түшүндүрө алышпайт. Все здесь какие есть горы, практически, да, они как-то сложные. Мындагы бардык тоолор дээрлик ушундай мегалиттик көп бурчтуу курулуштардан тургузулган сыяктуу. Бүткүл дүйнөдө да ушундай. Булар альтернативдүү жана расмий тарыхчылар тарабынан изилденип келет. Мисалы, Гизада жайгашкан пирамидалар жөнүндө баары билишет. Айтсак, Кытайдагы көптөгөн пирамидалар тууралуу көп билишет. Бирок Кытайдын расмий бийликтери ал жөнүндө айтпайт. Биздин зор аймакта да мындай эстеликтер сөзсүз болушу керек. Едиге мындай курулуштарды кол менен курулган деп ишенет жана аларды бир кездерде азыркы адамзат жетишээлик технологияларга ээ цивилизациялар тургузган деген ойдо. Это вот что мы сейчас, где мы сейчас находимся? Мына бул эмне? Биз азыр кайсы жердебиз? Биз азыр дубалдын түштүк тарабында үлүлдө турабыз. Бул дубалдын уландысы. Мында биз эки тарап тең жантык экенин көрүп турабыз. Ал дагы улана берет. Эң бийик чокусу мына ушул жакта. Мында таштын түзүлүшү кызык экен. Убакыттын өтүшү менен бузулуп бара жаткан гранит сыяктуу. Сиздин теорияга макул болсок, ошондо бул бетонбу? Ооба, бул алар колдонгон аралашма. Мына бул бузулуп бара жатканы. Мына шамалдан бузулган. Эми башкача айтсаңар да болот. Эгер андай болсо, анда көп миңдеген жыл болсо керек. Ооба, туура айтасыз. Мында курулуштарга курамы белгисиз болгон бетон куюлган деген пикир альтернативдик тарыхчылар арасында абдан кеңири таралган. Есть версия, что это была мешковинная заливка бетона, то есть когда каптарга бетон коюу менен тургузулган деген божомол бар. Уакыттын өтүшү менен каптар жыртылат. Башкача айтканда, алардын ортосунда жылчык жок жана кышты мыкты койгон сыяктуу болуп чыгат. Мен булар ошол кездеги бетон технологиясы дегенге көбүрөөк макулмун. Биз азыр ошол гранит катары көрүп жаткан зат мүмкүн бир кездеги аралашма технологиясы менен жасалса керек. Азыр ал гранит сыяктуу көрүнүп жатат. Мисалы, бул токойду бизде теңирдин тилкеси деп атап коет. Башкача айтканда, бул дээрлик токой. Ал чарчу болуп тигилген. Расмий илим бизге бул кыркылган токой өрт коопсуздугу жана жол үчүн жасалган деп айтат. Бирок ушундай тоолу жерде 1 миллиметр катай кетирген түпсүз чарчы кылып токой кыюу мүмкүн эмес. Заманбап техника да жасай албайт. Кол менен кыркканда дагы мындай түз болушу таптакыр мүмкүн эмес. Едиге Касьянов 2013 жылы Казакстанга атайын Бурабай мегалиттерин изилдөө үчүн келген. Интернетте Кадыкчанский деген каймана ат менен белгилүү орусиялык саякатчы Андрей Голубев айткан жоромолду карманат. В итоге он пришел к тому, что именно в этом урочище Бурабай некогда была. Соңунда ал так ушул Бурабай бир кезде абдан чоң шаар болгон. Жогорку өнүккөн цивилизацияда жашаган деген ойго келген. Башкача айтканда, азыр мында турган айылдар эң байыркы шаардын урандыларында курулганын айткан. Анан биздин аны көрбөгөнүбүз ал үчүн абдан кызык болгон. Муну бизге ушул жерде өз көзү менен көрүш үчүн атайын бир нече миң чакырым жол басып келген киши айтып жатат. Приехал сюда за несколько тысяч километров, чтобы просто посмотреть это все. Расмий тарых Бурабай аймагында байыркы цивилизация жашаганын четке какпайт. Бирок алар табышмактуу атланттар эмес. Биздин бабалар болгон. Алар мегалиттик курулуштарды курган эмес, бирок артында баалуу мурастарды калтырышкан. Бул тууралуу бизге тарыхчы жана Казакстан тарыхы интернет порталынын жооптуу редактору Арман Сүлейменов айтып берди. Виктор Зайберт доказал, что... Виктор Зайберт неолит доорунда бул жерде андроновчулар көчүп жүргөнүн жана башка эч жерде табылбаган дээрлик өзүнчө маданият, жылкыны колго үйрөткөн жана кымыз жасай баштаган дээрлик көчмөндөр цивилизациясы жашаганын далилдеди. Альтернативдик изилдөөчүлөрдө биздин байыркы көчмөн бабалар мурда түшүнүксүз себептер менен жер бетинен жок болуп кеткен. Анда да байыркы расанын аман калган урпактары деген кызыктуу жоромол бар. Допустим, юный там сатин был.
Айтсак, гундар, сактар биздин заманга чейинки 3-4 миң жыл мурда болушкан. Ал эми бул курулуштар андан да байыркы болушу мүмкүн. Ал эми өнүккөн цивилизациялар андан да эрте. Гиза пирамидалары, мексикалык пирамидалар курулган доорлордо жашаган. Ушул жерде кандайдыр бир чоң жарылуу болуп, же метеорит түшүүсү, ушул сыяктуу бир өзгөчө окуя болуп өткөндөй сезилет. Мында өзүнчө турган ушунчалык өзгөчө түзүлүштөгү зор таштар көп. Ананалар кандайдыр бир бүтүн курулуштун, мисалы бир монументтин бөлүктөрү экени көрүнүп турат. Анан бул таштар талкалануудан кийин калган кайсыл бир бөлүктөр сыяктуу. Расмий илимдин божомолу боюнча мында эч кандай кыйроолор болгон эмес. Байыркы доорлордо эле бул жер чексиз Казак талаасындагы оазис болгон. Бул жерде кылымдар бою ар кыл уруулар жашаган. Азыр Бурабайдагы ажайып жайлар болгон тоолор менен жерлердин аталыштары боюнча уламыштар жалпы казак элинин улуу ханынын атына байланышкан. Так ушул жерде казак тарыхындагы маанилүү окуялардын бири болуп өткөн. Бурабай албетте байыртан биз үчүн маанилүү жер болгон, бирок биз аны Абылайхандын ордосу катары көбүрөөк эстейбиз. Абылайхандын чыныгы аты Абилмансур. Абылайхан 12 жашка келгенде атасы душмандарды өз үй бүлөсүнө кол салаарын, толук кырыла турганын билип калат. Анан ал Ороз аттуу ишенимдүү кызматчысын чакырып, эртеңки күнү менден бир урпак калсын, уулдарымдын бирин сактап кал деген өтүнүчүн айтат. Анан ал кичинекей Абилмансурду алып, өзүнүн баласы катары көрсөтүп, түнү менен алып качат. Бурабайга келгенде ал 12 жашта болот. Анан ал ушул жерде 12 жашынан тартып 48 жыл жашайт. Анын 6 аялы болот жана 6 аялынан калган урпактары бүгүнкү күнгө чейин жашап келет. Абылайхан 15 жашынан тартып жунгарларга каршы күрөшкө жигердүү катышат. Алгач катардагы жоокер катары катышса, кийинчерээк баатыр аталат. Албетте, катардагы малчы тийиштүү даярдыгы жок, мындай кыска мөөнөттө жоокердик ийгиликке жете алмак эмес. Анын үстүнө малчы жөнүндө уламыш уулдарын жана белгилүү эл башчылардын небересинин коопсуздугу үчүн атайын ойлоп чыгарылганын тарыхчылар белгилейт. Бул аскердик көз караштан абдан ыңгайлуу келет. Күндүз Абылай кадыресе малчы, түнкүсүн партизандык согуш жүргүзөт. Анткени ошол кезде Бурабай жунгарлардын кол алдында болгон. Радик Темиргалиев өлкөдөгү эң белгилүү тарыхчылардын бири. Ал көп жылдар бою биздин мамлекеттин тарых наамасын изилдеп келет. Анын илимий ишмердүүлүгүнүн жемиши катары Казактын улуу хандары жана баатырлары жөнүндө жазган китептерин айтсак болот. Баянауле это озеро Жасыбай, которое названо в честь батыра, погибшего в бою с жунгарами. То есть Баянайылдагы бул Жасыбай көлү жунгарлар менен согушта навот кеткен баатырдын ысымынан аталган. Башкача айтканда, алар казактар да, жунгарлар да үчүн маанилүү болгон. Биз билгендей 18-чи кылымда жунгарлар дээрлик борбордук Казакстанды басып алышкан. Казактар алыскы түштүк тарапка сүрүлгөн. Анан качан казак жерлерин кайра кайтарып алуу башталган кезде так ушул жерлерде негизги салгылашуу болуп өткөн. И происходили основные сражения. Бул жерлерди жунгарлардан бошотуп алууга Абылайхан бир нече жолу аракет кылган, бирок анын кол алдындагы элдин саны абдан аз болгон. Анан Абылайхан 20га чыкканда душманды жеңүү үчүн чечкиндүү кадамга барат. Жаш жоокер жунгар баскынчыларынын үстүнөн жеңишке жетүү үчүн казак элин бириктирүү жөнүндө демилге көтөрөт. Абылайхан буга башка эл башкаруучуларды көндүрүүгө жетишет жана аны Түркистан шаарында хан көтөрүшөт. Бирок Түркистанда аны хан деп жарыялаган расмий иш-чара гана болгону, анын алдындагы жашыруун кеңешмелер так ушул Бурабайда болуп өткөнү боюнча жоромолдолор бар. Абылайхандын ордосу азыр Стелла турган Абылайхандын аянты аталган жерде турат. Ошондой эле ал аянтта хан тагы деп аталган таш турат. Принято считать, что ставка Абылайхана стояла на поляне, как ее сейчас называют, поляна Абылайхана. Ушул талада Абылайхан салтанаттуу иш-чараларды, оюндарды, ат жабыштарды өткөргөн. Бул жака өз жактоочулары менен келген. Өз чатырын бир нече боз үй тиккен жана 2-3 жума эс алышкан. Абылайхандын чыныгы ордосу хандын кызыл агышы деп аталган жана чоң чабак көлдүн жээгинде жайгашкан. Там они 2-3 недели отдыхали. А настоящее место ставки Абылайхана называется Ханның кызыл агышы. Находится оно на берегу озера Большого.
Ал хандын кызыл токой деп которулат. Абылай хандын доорунда бул аймакта байтерек өскөн. Байтерек токою болгон. Анын жалбырагы кызыл болот жана алыстан баары кызыл болуп көрүнөт. Ошон үчүн ушундай аталып калган. Азыр Абылай хандын ордосу аталган аянтка көп сандаган туристтер келип жатат. Алар Уламыш боюнча анын тактысы деп аталган ташты көргөнү келишет. Когда Абылай хана провозгласили ханом, Абылай ханды хан көтөргөндө бардык окуялар ушул жерде Абылай хандын талаасындагы ушул таштын жанында болуп өткөн. 23 жаштагы Абылай ханды ак кейизге отургузушуп, ушул таштын үстүнө көтөрүп, хан жарыялаган. Ошондон тартып бул таш хандын тагы деп аталат. Элдин айтымында каалоо тилек айтып, ташты 7 жолу айланса, ал орундалат деген ишеним бар. Тайм пазл программасынын тасма тартуу тобу ал жоромолдун чындыгын аныктоо укугун көп сандаган туристтерге калтырды. Алдыда сырын ачуу керек болгон көптөгөн табышмактар бар. Анткени Абылай хандан тышкары мында дагы бир казак улуу башкаруучусу жашаган. Именно в этих как раз курортных наших местах, да, и, собственно говоря, они стали такими центрами. Так ушул биздин курорттук жайларда Чингизиттер тукумунун эң күчтүү өкүлдөрү өз ордолорун жайгаштырган борборлор болуп калышкан. Эми биз Көкшетау жөнүндө айтсак, Көкшетау аймагы Бурабай аймагы жөнүндө, Абылай хан жана анын урпактары жөнүндө сөз кылган болобуз. Абылай хандан көп урпак калган. Анын 30га жакын уулдары, 40 чакты кыздары болгон. Бардык уулдарынын арасынан 2 уулу тың чыккан. Алардын бири Вали Султан, ал хандын мураскери катары орус өкмөтү тааныган акыркы хан болгон. Андан кийин хандык бийлик жоюлган. Бирок Абылай хандын балдарынын так ошол Валинин, Вали хандын урпактары орус бийликтерине жакын болушкан. Алардын абдан тыгыз байланыштары болгон. К российским властям у них были очень тесные связи. Абылай хандын урпактарынын бири Кененсары Касымов тескерисинче Орус империясына каршы күрөшкөн. Ал дагы бир канча убакыт ушул аймакта жашап турган. Элде аны казактардын акыркы ханы деп эсептешет. Кененсары Орус империясынын саясатына өзгөчө бул аймакка чептерди курууга нааразы болгон. Анан көтөрүлүш башталат. Бул аймактагы тирешүүдө үстөмдүк улам бир тарапка ооп, ортодо көп жоокерлер жана солдаттар жабыркайт. Жыйынтыгында элдешүү жөнүндө келишим түзүлөт. Бирок ал 1841 жылдан 1843 жылга чейин гана созулган. Чырчатак башталган кезден тартып, Кененсары Бурабайдын токоюнун чет жакасындагы көп үңкүрлөрдүн бирине жашырынып жүргөн. Бул тууралуу жергиликтүү аймак таануучу Амина Турсунбаева тапкан таштан улам билишет. Кененсары ушул үңкүрдө жашап жатканда тумар жасаган. Ал аны ийгилик алып келе турган тумар катары санаган. Тумардын бир жагында 2 жебе тартылган. Экинчи бетинде 4 бурчтук, 3 бурчтук жана айлана жасалган. Көпчүлүк бул табылганы шектенүү менен кабыл алышкан. Бирок Бурабайдагы тарых аймактануу музейинин кызматкерлери аныктагандай, ар кандай күмөн ойлорду жокко чыгаруу үчүн кылда тизилдешкен. Анткени анын табылышы дагы кокустук эмес. Она была первым краеведом с нашего края. Ал биздин аймактын тарыхын көтөрүп чыккан. Биз жактын биринчи аймак таануучусу. Ал ушул өңкүргө келип, изилдөө үчүн баарын карап чыккан. Анан ушул тамырды таап алган. Эми эрежеге ылайык бизге Алматыдан Илимдер академиясынан келишти. Анан чын эле анын ташы экенин далилдешти. Бурабайга Абылай хан менен Кененсарынын келгени талашсыз далил. Бул алардын мекендеген жерлери болгон. Бул жөнүндө Абылай хандын дагы Чокан Валиханов дагы айтып өткөн. Ал инсан бул эле жердин эмес, Казакстан, Орусия, Кыргызстан жана Өзбекстандын да тарыхына кирген. Сын самого Уалихана Чингиз, он был одним из первых
Валихандын өзүнүн уулу Чыңгыз Омск кадеттер корпусунан эң биринчи билим алган казактардын бири болгон. Кийин уулу Чокан Валиханов анын жолун жолдоп окуп, биздин эң көрүнүктүү окумуштуу болуп калат. Болгондо да аны эмгектери ошол учурда кайсыл бир аймактык же жергиликтүү деңгээлде эмес, чет өлкөлөрдө жарыяланганын билебиз. Его труды публиковались в то время за рубежом. Бул жер тууралуу көптөгөн эскерүүлөр сакталып калган. Анын ичинде орус окумуштуусу жана географ Иван Славцовтун баяндамасы бар. Ал Бурабайга 1878 жылы келген. Славцов өзгөргөн көрүнүштөн зор таасир алганын күндөлүгүнө жазып калтырган. Салыштырмалуу чакан, туурасы 20 вест жерде. Кавказ менен Алтайды эске салган, ийне жалбырактуу токой өскөн тоо аскалары. Бул аймактагы суулары акактай таза чоң кичине көлдөрү жана айланта курчаган ар түрдүү зоо алкагы айкалыша жайгашкан. Алардын козу карынга, чиркөө мунарасына, түркүктөргө жана бузулган чатырчага окшоштурууга болот. Ушундай кургактык менен суунун керемет айкалышын жаңы чыккан күндүн жарыгына көгүлтүр көлдөр эң сонун чагылдырат. Бул аймакка Петропавловск жана Омскиден көчүп келгендер жигердүү жайгаша баштайт. Кийинчерээк Шучинск деп аталып калган Шуча конушу пайда болот. Аймакка совет бийлигинин келиши менен курорт курууга киришишет. Мында негизинен өкмөттүк дачалар курулган. Кийин санаторийлер да курулган. Согуш убагында 1941-43 жылдары Бурабайга Москва шаарынан СССРдин Москва табигый илимдер академиясынын окумуштуу академиктер эвакуацияланган. Аларды академик Владимир Иванович Вернадский жетектеп келген. Окумуштуларды Бурабай курортунун Бурабай санаторийинин аймагында дачаларга жайгаштырган. Вернадскийдин жубайы Наталья Егоровна Вернадская жана катчысы Шаховская болуп, номер 37 дачада жайгашкан. Вернадскийдин эмгектеринен улам бүткүл дүйнө биосфера, ноосфера эмне экенин билет. Бурабайда ал жердин биосферасынын жанынан анын чөйрөсүнүн химиялык түзүмү деген китебин аяктайт. Бул китепти ал жашоонун китеби деп атаган. Окумушту Москвага 1943 жылы буг айынын соңунда кайтып барат. Бирок анын Казакстанда көп достору калат. Алардын бири Амина Турсунбаева болгон эле. Ушул музейдин негиздөөчүсү жергиликтүү аймак таануучу жана тарых мугалими Амина Турсунбаева болгон. Айтмакчы, ал академик Вернадский менен жеке тааныш болгон. Андан тышкары Владимир Иванович ага өзүнүн китепканасын белек катары калтырган. Вернадскийдин эмгектери көптөгөн геологдордун доктордук диссертацияларынын негизин түзгөн. Анын эмгектери аркылуу жер планетасынын көптөгөн сырлары ачылган. Ошондой эле планетадагы жашоо космостон, атероид же кометалар менен алынып келинген микроскоптук формалардан улам пайда болгон деген теорияны караган. Бирок ошол эле учурда Дарвиндин теориясын жокко чыгарган эмес. Бирок дайыма ааламдагы жашоонун түбөлүктүүлүгү анын биздин планетадагы узактыгын алдын ала чечпейт. Ал жерде жаңы кубулуш болушу ыктымал. Космостогу жашоонун түбөлүктүүлүгүн таануу менен биздин планетада жашоо качан жаралган деген суроо жарылат. Вернадский ушул жана башка суроолорго Бурабайда жооп табам деп эсептеген. Анткени мындай геологиянын көз карашы боюнча планетанын эң орчундуу жайларынын бири жайгашканын азыркы геологдор айтып келишет. Бул тууралуу Казакстан Республикасынын Минералдык ресурстар академиясынын мүчө корреспонденти Иля Фишман мындай дейт. Казахстан – страна очень большая. Она входит в десятку самых крупных стран. Казахстан – абдан чоң мамлекет. Ал дүйнөнүн эң ири 10 мамлекеттеринин катарына кирет. Анда ал ген байлыктар сегментинин түзүлүшү боюнча кызыктуу. Планетанын эң ири материги Евразиянын дээрлик борбордук бөлүгү Казахстанга кирет. Башкача айтканда, геологиялык тарыхтын табышмактары так ушул жерде жайгашкан деп эсептөөгө болот. Ал эми жалпы жердин тарыхын деп айтсак дагы жарашат. Можно сказать, всей земли по большому счету.
Илья Леонидович өмір бойы Қазақстандың жана жалпы эле планетанын геологиясын изилдеп үйрөнүп келет. Баарлашууда ал бизге Бурабай курортунун тарыхынан адамды кызыктырган жагдайларды айтып берди. В районе Бурабова находится прекрасный сейсмостанция. Бурабай аймагында эң сонун сейсмостанциялар бар. Так ушул Бурабай районунда жайгашкан сейсмостанциялардан эң сонун маалыматтарды алышчу. Кансыз согуш жылдары Совет өкмөтү так ошол жактан бардык эң жаңы, мисалы Америкалык Невада штатындагы Сыно пилогонунда эмне иштер болуп жатканы тууралуу маалыматтарды алып турган. Азыр ал жерде эл аралык ядролук мониторинг тутуму иштеп жатат. Ал эл аралык мониторинг сейсмостанциялар тутумунда Бурабай борбору жер катмарлары жөнүндөгү эң кызыктуу маалыматтар булагы катары маанилүү орунда турат. Ал жерде эмне болуп жатканын айтып турат. Жыйынтыгында ага эмне болот? Жалпысынан планетанын тагдыры жөнүндө билип турушат. Какова судьба планеты, по большому счету? Эгерде бүткүл дүйнө үчүн Вернадский жердин түзүлүшүн жана анда жашоонун пайда болушун изилдеген гений окумушту болсо, альтернативдик тарыхчылар экинчи дүйнөлүк согуш убагында Казакстанга эвакуация болуп келиши менен Вернадский мында байыркы цивилизациялар жашаганы тууралуу далилдерди издеген деп эсептешет. Это все нам досталось, получается, в наследство. А может быть, мы сами? Мунун баары бизге мураска калган. Балким биз өзүбүз ушул цивилизациянын түздөн-түз мураскоруубуз. Биз болгону алар билген билимди. Болуп өткөн кыйроолордон улам жоготуп алгандырбыз. Эгерде буларды ким жасаган деген суроого такыр жооп жок болсо, анда бул биздин аймакта дагы деле аз изилденген деп айтууга болот. Бирок мен жердин чоң бөлүгүн биздин евразиялык, биздин жерлерди жердеген бирдиктүү цивилизация, топон сууга чейинки прото-цивилизация болгон деген ойго кошулам. Ананалар сыягы мындан 10 же 12 миң жыл илгери ушул суу каптоонун курмандыгы болушкан. Гипотезага ылайык, ал цивилизация мындай курулуштарды дүйнөнүн ар башка жерлеринде калтырып кеткен. Ал эми Бурабайда жок болуп кеткен цивилизация үчүн маанилүү жерлердин бири жайгашышы мүмкүн. Ошол эле Кадыкчанский бул жерде Атлантидада абдан окшош цивилизация болушу толук ыктымал деп жоромолдогон. Анын пикири боюнча, Казакстан талаасы байыркы океандын түбү сыяктуу, ал эми Бурабай эл жашаган аралдардын бири болгон. Азыркы геологтор кайсыл бир өткөн доорлордо Казакстандын аймагында байыркы океан болгон деген далилдерди жокко чыгарышпайт. Бирок миллиондогон жылдар мурда бул жерде улуу цивилизация жашаганбы? Я разговаривал с человеком, который именно работает. Мен геолог болуп иштеген киши менен сүйлөштүм. Ал жаш геолог, бирок ал кандай болсо дагы ишти түшүнүп калган. Ал чыгыш Казакстанга топуракты жана башкаларды изилдөө үчүн барган. Мен ага айттым, Бурабайда баары кол менен жасалган. Эгерде кол менен жасалбаса, анда табигый эстеликтин жанына дагы бирди сөзсүз кол менен коюшкан. Башкача айтканда, кандай болсо дагы аны чагылдыруу үчүн колго жасалган. Анан ушул жердеги бул таштар дагы көпчүлүк бөлүгү иштетилген. Кандайдыр бир механикалык иштетүүгө кабылган дедим. Ал болсо мага бул жердеги таштын баары вулкан катмарлары экенин, башкача айтканда үстү үстүнө катмар болуп калган. Улам жайылып катмарлана бергенин айтат. Бирок кечирип койгула, мен эч качан мындай жол менен ошол эле ок жетпес катмар болуп түзүлгөнүн көргөн эмесмин. Мен аларды пирамида деп атайм. Карасаңыздар, кандай болсо дагы эң чокусунда сөзсүз түрдө зор таш турат. Аны ал жактан эч нерсе менен көтөрө албайт. Я забрался на гору. Мен ок жетпес тоосуна чыктым. Ал жаанын жебеси жетпейт дегенди түшүндүрөт. Анын бийиктиги деңиз деңгээлинен 500 метр жогору турат. Это самое, наверное, видное. Бул ушул жактан эң көрүнүктүү тоо, бирок сөлөкөтүнөн жарым бузулган пирамида экени көрүнүп турса да, аны тоо деп аташат. Айтмакчы, конус түрүндө. Дагы катарында майда пирамидалар бар. Анын баары ортосунда жумбак тас же, башкача айтканда, сфинкс жайгашкан бир булуңдан орун алган. Абсолютно ровные блоки, да, имеющие ровные линии, углы, а также сызыктары, бурчтары бар толук түз блоктор. Ошондой эле таштардын тийишкен бети дагы өтө түз. Буга мисалы кандайдыр бир жогорку деңгээлде өнүккөн технология колдонулгандай. Видны именно следы
Ок жетпестин өзүндөгү так ушул тарабында көл жагында издер көрүнүп турат. Ал күйгөн сыяктуу көңүртес. Негизи эле таштар абдан ээриген сыяктуу. Ошол эле турган сфинкс, жумбактас, тигил ок жетпес. Мына ушул жеринде ээригендин изи бар. Бул кадимки көзгө көрүнүп турат. Тажрыйбалуу геолог Эля Фишман менен баарлашууда биз албетте Бурабайдагы колдон жасалган объектилерди эске салган түрдүү түзүлүштөгү таштардын кандайча жаралганы боюнча пикирин билүү үчүн суроо узаттык. Это горячая точка планеты. Бул планетанын ысык чекити. Ысык чекити деген эмне? Ысык чекиттерди биринчи жолу Сатурнда ачышса керек. Ал жакта дайыма ысык болуп турган такта ачышкан. Геологтор ысык жайлар жөнүндө айтсак, ал жерлер тоо тек ээриген жер болот. Миллиарддаган жылдар аралыгында так Бурабайда гранит эритмелерин даярдоо фабрикасы болгон. Анан ушул Бурабайда бул эритмелер кандайча түзүлгөнү боюнча абдан чоң тарых жатат. Большая история существует именно в Буровом, как формировались эти расплавы. Каждый гранитный расплав живет по своим законам. Это зависит от его состава, от условий охлаждения и так далее. Ар бир гранит эритмеси өз мыйзамы менен жашайт. Бул анын курамынан, муздаган шартынан жана башка шарттарга жараша болот. Ал ар түрдүү муздайт. Муздап жатканда эритмеде жаракат утуму пайда болот. Анан биз ушул жаракат утумун изилдеп, ага түшүндүрмө табышыбыз керек. Бирок азырынча геологтор ушул жаракат утумунан таң калыштуу эч нерсе көрүшө элек. Өзгөчө эч нерсе жок. Геологтордо так ушул жер эмне себептен космостон Жанар тоонун оозу сыяктуу көрүнө турганына дагы түшүндүрмөсү бар. Геофизикалык маалыматтар боюнча Бурабай төмөн жагы жердин терең катмарына кеткен цилиндр же конус түрүндөгү тоо. Если речь идет о Буровом, то здесь, пожалуй, наиболее такие горячие события. Эгерде Бурабай жөнүндө айтсак, мында 400 миллион жыл мурда эң кызык окуя болуп өткөн. Алардын издери сакталып калган. Бул жерде 200 миллион жыл мурда ушундай чоң глобалдык ээрүү болгон. Азыр бир аз тынч, бирок мында бул ошол ээрүүлөрдүн издери бар. 200 миллион лет назад. Сейчас более-менее всё. Ээрүү деген эмне? Бул таш түркүктөр жердин өзөгүнөн көтөрүлүп, жер үстүнө чейин жетет. Жер бетинде алар Бурабайдын космос сүрөттөрүндө ушундай тегерек тактарды түзүшөт. Ушул тегерек гранит массивдери шакекче түзүлүштөрү. Кратерге окшош. Чындыгында булар албетте вулкан кратери эмес. Алар болгону кратерге окшош. Вот эти круглые гранитные массивы, кольцевые структуры, похожие на кратеры. На самом деле это, конечно, не вулканические кратеры, они только напоминают кратеры. Бурабайда Едиге Касьянов менен сейилдөө, анын шыктануу менен кызыктуу гипотезалар жөнүндө аңгемеси жана таң калыштуу энтузиазмы албетте бизди кызыктырды. Бирок тилекке каршы геологтун Бурабай мегалиттеринин жасалма келип чыгышы боюнча пикирге түшүндүрмөсү так жана катаал болду. Все вот эти наши мнения о явлениях. Биздин табият кубулуштары жөнүндөгү бардык пикирлерибиз жаратылыш менен туристтердин ойлоп табуусу. Алар чогу эмне ойлоп тапса, ошол айтылып калат. То и получится. Бывают такие вещи. И в океанах, и на континентах бывают самые причудливые сочетания. Мындай көрүнүштөр океандарда жана континенттерде да болот. Жаракалардын эң сонун айкалышы дагы кезигет. Бирок албетте, кайсыл бир кызыктуу нерсе болсо элге жагат. Бирок чындыгында буга дагы жакшы илимий түшүндүрмө табылат. Бул албетте жалпыга маалымдоо каражаттары жана эл үчүн жагымдуу эмес. Бирок бул ушундай болгону билиш керек. Эгер биз муну билбесек, бизди да Атлантиданын тагдыры күтөт. Это просто нужно знать. Если мы этого не будем знать, то нас ждёт судьба Атлантиды. Кандай болсо дагы окумуштуулар менен альтернативдик изилдөөчүлөрдүн талаш тартышы улана берет. Мында ар биринин өз чындыгы бар. Бирок ортодо ар кандай пикир келишпестиктер болсо дагы, алар бир пикирге макул.
Бурабай аймактын жана мамлекеттин тарыхындагы зор маанилүү кооз, табышмактуу жана кызыктуу жай. Бурабайга карата ар кандай ойлор болушу мүмкүн, бирок бул дагы деле көптөгөн купуя сырларды жана табышмактарды катып жаткан ыйык жер экени талашсыз. Менин атым Андрей Сложин. Сиздер Time Puzzle программасын көрдүңүздөр. Көрүшкөнчө.